урматтуу партнерлор, мен сиздерге Love Moment лотереясына күнүнө 200 миңден, эки адамга 100 миңден ойнотулуп аткан лотереяга кантип катышыш керек көрсөтүп беремин. Бул жерде мынакей Instagram баракчасы. Ушул Instagram баракчага сөзсүз түрдө кирип, подписация болуп коюшуңуздар керек. Мен подписация болгонмун. Ал эми сөзсүз түрдө 1,5 миң сомдун каталог ценасына заказ чыгарып, же 1,5 миң сомдон жогору заказ чыгарып, акчасын төлөп коюш керек. Мен төлөп койдум. Заказ жазып төлөгөн соң, ушул ссылка аркылуу кирип, сураган жерлерин толтурушуңуз керек. Кантип толтурабыз, мен сиздерге көрсөтүп берем азыр. Киребиз, ссылкага кирип туруп, мына ушундай жер чыгат. Ушундай жер чыкканда, да, ылдыйга тартабыз. Ылдыйга тартканда, бул жерде мына биз толтура турган жерлер чыкты. Мына Faberlic Official деп турат. Бул жерге биз өзүбүздүн Instagram баракчабызды жазабыз. Эгер биз утуп кала турган болсок, ушул жерден бизди издеп таап, белегибизди берет. Менин Instagram баракчам мына жазылды. Эми бул жерге биз жок дегенде каталог ценасында 1,5 миң сом заказ жазып төлөшүбүз керек. Мына саат азыр 12:38 өттү. Кыргызстан саат боюнча 15:00 чейин каттап киргизип койсок лотереяга катышабыз. Бул жерге заказ номерди жазабыз. Аз катраз мен заказымды төлөдүм. Ошол заказ номерди жазабыз. Номерди 16 497 497. Кандай болсо ошондой кылып жазабыз. 23:03:28 309 309. Бир кайра башынан текшеребиз, себеби адашпашыбыз керек. Кыздар адаштык деп кечеби уже биз утсак дагы бербей коет. 16 497 23 03 28 309 1. Заказ номер туура жаздым, Instagram баракчамды туура жаздым. Кайра текшеребиз кыздар, себеби Instagram баракчадан дагы адашып кала турган болсоңуздар белегиңиздер берилбей калат. Кайра текшеребиз. Instagram баракчада Калматова таттыгүл деген эмес, өзүңүз эмне деп логиниңизди жазасыздар, дагы да түшүнүктүү болсун. Туура жазыптырмын. Эми мен кайсыл өлкөдөн качышып жатамын? Бул жерди басабыз, биздин өлкө чыгат. Мен Кыргызстандан качышып жатам. Бул жерге петичка коебуз. Анан бул жерге я не робот. Ушул жерге петичка коебуз, себеби мен живой адаммын дегендей. Мына коюлду, толтурулду, оңой эле көрдүңүздөр, а? Эми бул жерге участвовать. Баарыңыздар ийгилик каалап коюңуздар. Мына бизде 2 номер берилип жатат. Мынакей. Бул мынакей ваш номер главным призге 1,000,000 сомго берилип атат. Ал эми бүгүнкү ойнотулганга берилип атат. Көрдүңүздөрбү? Сиздердин бириний заказыңыздар 2 лотереяга катышат. Ошондуктан эч зерикпестен 21 ноябрга чейин катыша бериңиздер. Миллионду да утуп калышка менде шанс бар. Мынакей 2 номер берилди. Мынакей уже мен катыша баштадым мына. Мына таттыгүл. Көрдүңүздөрбү? Мына кетти менин эмем. Ийгилик.